Алтайдан бери баткендик жүргүнчүлөр Бишкек шаарына такси аркылуу, же болбосо Ош шаарынан учак аркылуу каттап турушту. Миң чакырымдык жолдун азабын жаш балдар менен улгайгандар эле эмес, баары тегиз тартышканын айтышууда. Мындан ары кайрадан учак менен 1 саатка жетпеген убакытта борборго жетип барышат. Ушко барып анан ары учканга караганда баткенден учкан жакшы да. Өзүбүздүн жерибизден, үйүбүздүн жанынан чыгып кетебиз, кайра кайтып келип калабыз. Айрыкча мына немеде кыш абасында өтө ыңгайлуу. Ya 1 avgusttan beri iştebey turdu, biz ayağa kınaldık. Çarmasız işleri boyunca Bişkek'e varış gerek olup, yani studentlerimiz var. Ayağa kınaldık. Hazırkı mezgide kişinin ava inmesi kımbatır ayım akça. Bir oğuşu ne olsa daha barına şükür de kaldık. Asılkan Najmeденова Аба Майданда uçaktın келүүсүн күтүп турат. Саналуу мүнөттөрдөн кийин апасын Бишкек шаарына узатат. Буга чейин 253 чакырым алыстагы Ош шаарынан узатып, кайра келгенде тосуп алчу. Мындан ары Бишкек Баткен аба каттамынын санын көбөйтсө, жүргүнчүлөр үчүн дагы да ыңгайлуу болот дейт. Биз буга чейин Ошко барып учуп, анан жолдо таксилерде аэропорттон кечигип, бир топ тоскоолдуктарга учураганбыз. Азыр бул аэропорттун ишке киргени Баткен областындагы элдер үчүн абдан жакшы ыңгайлуу шарт болуп атат. Анан азырынча бир жумада бир жолу учуп атат, анан буюрса акырындык менен дагы жолго түшөт го. Бул аябай эле жакшы ыңгайлуу шарт болуп калды биз үчүн азыр. Учурда Манас аба майданынан учкан учакты Баткен облусунун Разаков жана Баткен аба майдандары кабыл алат. Жумасына 2 ирет Разаков жана 1 ирет Баткен каттамы боюнча учууда. Облустук бийлик каттамдардын санын көбөйтүү боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын билдирди. Жалпысынан Баткен облусу боюнча Дейлек районунун Разаков шаарынан жумасына 2 жолу авиакаттам болуп жатат. Бул 3-чү жана 6-чу күндөрү каттайт. А Баткен шаарынан Терекке каршы азыр 1 жумасына 1 жолу, бирок элдердин талабы дагы болуп жатат азыркы күндө авиакаттамдын санын көбөйтүү боюнча биз азыр эле Манас аэропортунун жетекчиси менен дагы сүйлөштүк. Авиакаттамдын санын көбөйтүү боюнча азыр пландаштырылып жатат. Бишкек Баткен Бишкек каттамы үчүн авиабилеттердин баасы 4200 сом, Разаков шаарына 3800 сомдон башталат. Бул баага айрым гана жүргүнчүлөрдүн капчыгы туура келбесе, көпчүлүгү 2500 сомдон такси менен катташат. Жолдун узактыгы күтүлбөгөн кырсыктарга дуушар кылууда. Облус башчысы авиабилеттердин баасын да көпчүлүккө ыңгайлуу болгудай өлчөмгө түшүрүүнү билдирди. Авиакомпаниянын өкүлдөрү менен билеттердин баасын да кошумча биз былтыркы биз сүйлөшкөнбүз бул боюнча мына Бишкек Разаков шаарына каттоосу боюнча биз бир топ азайтканбыз. Азыр Бишкек Баткен авиакаттама башталып калды. Буюрса бул боюнча дагы сүйлөшүп аракет кылабыз биз авиабилеттердин баасын түшүргөнү. Өткөн жылдын август айында Баткен авиакаттамы оңдоп түзөө иштерине байланыштуу убактылуу токтотулган. Буга чейин жумасына 3 ирет Тезжет авиакомпаниясы каттамдарды жүргүзүп турган. Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасы жабылып, кошуна өлкөнүн жүргүнчүлөрү кирбей калганына байланыштуу да авиакаттамдардын саны кыскарган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.